Будуку дуку абудуку дуку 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 секетиң го. Абудуку садику мудику дику митико. Абудуку алтыным го. Ажику жумудику абудику дико. Чмоки, чмоки, поки, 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 поки. Абудуку дуку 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 ду. Чмоки, чмоки. Чмоки, чмоки. Поки, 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 поки. Дуку, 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 дуку. Чмоки, чмоки. Муа-муа-муа. Даси, даси, даси. Поки, поки, даси, даси. Поки, поки, даси, даси. Сүйлөгөндү качан үйрөнөт, эй? Тили батыраак чыкса, жакшы болмок эле. Саламатсыздарбы! Биз бүгүн кайрадан эле сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы! Саламатчылык. Бүгүнкү темабыз эмнеге арналат? Бүгүн кино темасына арналган сүрөттөрдү баяндайбыз. Аха. Кино темасында деп калдыңыз. Бул ким, режиссербу же актербу? Жок, Голливудда Оскар сыйлыгы бар эмеспи, ансыңары кыргыздарда жаңы сыйлык — Оскар Акаев сыйлыгы. А кийинки сүрөтүбүз болсо, Америкада «Пираты Карибского моря» деген тасма бар эмеспи, ошондо Джек Воробейди өчөшүп, Кыргызстандын Джек Көгүчкөнү. Кийинки сүрөтүңүз бул «Ну, погоди»деги карышкыр экен, э? Жок, бул улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы «Акбаранын көз жашы». Акбара түрмөдө камалып, өз көз жашын төгүп жатат. Кийинки сүрөтүңүз, бул жерде мышык коронаны кийип жаткан кез экен, э? Ооба, «Король Лев» мультфильмине өчөшүп, кыргыз мышык башына корона кийип алып, өзүн король сезип жатат, король мышык. А бул эмне? Бул режиссерлорго керектүү, эң керектүү буюм, бул камера. Камераны тартыш керек да. Ооба, туура айтасыз, бул камераны да тартса болот. Мына кийинки сүрөтүбүздө байкасак болот, эки режиссер камераны тартып жатышат. Бул фигура пирамида сыяктуу экен, пирамидага окшош экен, э? Жок, бул чукчалардын коомдук биринчи каналы. А бул Кыргызстанга азыр премьера болуп аткан кинотасма «Аят». «Аят 3» кинотасмасы. Абдан кызыктуу болду бүгүнкү берүүңүз, сизге чоң рахмат. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз аяктайт. Урматтуу достор, саламатта калыңыздар. Балдар, жакшы отурабыз. Вова, досум, э? Эме? Кечээ тамаша көрдүм телевизордон. Ооба. Иттей сонун болду, э? Макс, Оо. кана, айтчы мага. Сен кыргызсыңбы я? Ай, слайк башталды. Дагы эмнеси туура эмес? Телевизор эмес, сыналгы. Сыналгы, түшүндүңбү? Сыналгы, телевизор эмес. Радиочу. Радио. Үн алгы. Үн алгы. Мына жатагыла үн алгы. Сонун сөздөрдү билет турбайсың. А бритвачы? Жүн алгы. Жүн алгы. Жүн алгы дейт. Эй, жигит. Эй, жигит. Сен кыргызсыңбы я? Ооба. Анда кыргыз ырларын укпайсыңбы я? Эй, патриот болушуң керексиң. Кыргыз тилди сыйлаш керексиң. Кыргыз ырчыларынан кимди билесиң? Айланайын, бизде кандай мыкты ырчылар бар, а? Юрий Бабков, Юлия Рудская. Юлия Луцкая, 312. Город 312. Анан жана Филатов. Во, Алексей Филатов. Алексей Филатов ырчы эмес. А, ал ырчы эмес. Ал модель. Мына, патриот болбойсуңбу? Барбы телефонуңда кыргыз ырлары? Жок. Жокпу? А, ме. Кел, мен сага жардамдашам. Ырлары жок экен. Ме, бул жакта көп ырлары бар. Бул телефонго бир жыл чогулткан болчу. Карма, сага берем. А, өзүңө калтырып кой. Ук ырларды, жатта кыргыз тилди. Сүйлөштүкпү? Жакшы кал. Боке. Ау. Күзүндө студенттер окууга тапшырат го, ошондо эмне деп койчу эле студенттер? Абитуриент дейт. А, туура. Эмне, кроссворд толтуруп атасың? Талап тоноонун орусчасы кандай болот? Отравление болот. Болбойт экен. Оскорбление, объявление. Жок, башкача болчу. Обрезание эмеспи? Жок, обрезание эмес. Көтөр колду бул, көтөр колду бул. Токто, көтөр колду, бул ограбление. Акча сал, бол. Туура, ограбление. Мынай. Келе калды. Сен гений турбайсыңбы? Так, дагы кандай эле? Айзада, алтыным. Айзада, алтыным, карачы могу шаарды, карачы могу бактарды, жапжашыл Бишкек шаары. Сен дагы ошого жарашып, могу жашыл көйнөктү кийип алыпсың го. Рахмат, жаным. Суп сулуу болуп, Айзада, алтыным. Азыр экөөбүз киного барабыз, андан кийин сейилдейбиз. Анан дагы кандай кинолор жагат сага? Чоң жигит келе колду, келечегиңди айтып берем, баарын билем. Жок, жөн эле коюңуз, рахмат, кереги жок бизге. Ай, чоң жигит, болочок жубайыңды айтып берем, тоюңар кайсы жерде болорун билем, келе. Жан, жан, берчи колуңду, биз жөнүндө айтып берет экен. Алтыным, сен үчүн эле, мейлиңиз, айтып бериңиз. Кана, кана? Оо, келечегиң кенен жигит экенсиң, суп сулуу, ай чырайлуу кызга жолугат экенсиң. Сен жөнүндө, экөөбүз жөнүндө айтып атам. Анын аты Айзада, Айзада. Мерим. Аны көрүп турам. Мерим. Жаным, туура эмес айтып алды, бул Мерим деген жок. Кайсы Мерим? Андай кыз тааныбайм даже. Сен мени сүйөм дебедиң беле? Сенин башка кызың барбы? Жок, туура. Сволочь десе. Айзада, Айзада, коюп турсаң. Мерим, Мерим, мен сага канча жолу айтам, экөөбүздүн ортобузда эч нерсе жок, мен сени сүйбөйм, болду, келбечи мага. Ай, Марсель, менден артык эч ким сени жакшы көрө албайт, жан. Баары бир бирге болобуз. Эй, Мерим, сен кечээ испанканын костюмун кийип келдиң, бүгүн цыганочка, эртең ким болосуң? Доктур алып келейинби? Кереги жок мага, жакпайт мага, Айзада. Марсель! Марсель! Титиретпей карма, мен машинаны айдаганда. Ошо айдайм азыр. Дерзкий тартат экен. Тарт жактыбы? Ооба. Атам 30 000ге алган. Куба кетип, кана, кана. Эй, сон тартат экен бул. Ошо гаишниктер тажатты, мен жашоом бербейт экен го вообще. ГАИлерби? О. Э, Куба. Куба, сен фамилияң кандай эле? Арстанов. Арстановпу? О. Эй, эй, Арстанов деген, билесиңби, гаишниктердин арасында бир шишка бар. Чын эле? Ооба. Сенчи ГАИ эгерде тосуп калсачы, айтып койсоң, мен Арстановдун братчикасы болом десең, сени резко кое берет, брат. Арстанов деген бул эме да, гаишник. Ишенбей атам. Эй, ишенбей эле, брат, реально айтып көрсөң просто. Мына турбайбы гаишник, карабайсыңбы, азыр токтотобу, токтотпойбу? Токтотпойт азыр. Эгерде токтотуп калсачы, брат. О, Арстановдун сен бирдемке болсо. Вообще коркпо, такыр коркпо. Просто уверенно айт, и все. Вот эле, брат, ГАИ, ГАИ. ГАИ токтотпойт, токтотпойт. А, токтотпойт, ооба. Ох, ё, токтотту. Токтот, токтот, токтот. Эй, Арстанов, макул. Арстановдун бир тууган иниси мен, э? 1 сом да төлөбөй кетесиң. Ооба. Уверенно, брат. Все, документтериңди ал. Бисмилла. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Эмне жол эрежесин бузуп атасың? Тартып атасың? Ооба, тартса болот да. Ооба, болот. Жакында балам той болот, ошондо тартып бересиң да. Ооба, болду, албетте. Жакшы, жакшы болот экен. Рахмат. Так, Арстанов. Фамилияң жакшы экен. Белгилүү го. Кызыл светофорду өтүп кеттик. Анан поворотникте иштеген жок. Эки эрежени бузду. Байке. Убактылуу права жазып. Кечирип коюңуз, байке, мен Арстановдун эмеси болуп. Ким? Арстанов, бир тууган эмес. Арстановдунбу? Бир тууганбы? Кайсы Арстанов? Айбекчи. Оо. Кадимки эле Айбек? Оо, Айбек. Жакшы. Эмне болуп иниси болот? Бир тууган иниси болуп. 5 жаш кичүү. Окшош эмессиң го? Эми ал атама окшош, мен апама окшош. Жакшы. Мен жана башында сен менен учурашканда таанышпай калып турсак, сен таанышып алалы. Мына Арсанов Айбек деген байкең мен болом. Бир тууган иним. Сен каяка? Аз, байке, келем. Той тартып бересиң да? Ооба, сөзсүз да. Мен. Ошол. Эки. Так. Эмне болду, Куба? Эмне болду, эмне болду? Арстановдун өзүнө кезиктирипти. Өзү экен Арстанов. Оо, өзү экен. Туй. Бирок май кызматкерлери красавчиктери. Эмне, кое бердиби? Кайдан кое берди? Документтердин баарын алып алды. Андан көрө жүр, кеттик паспорт столго. Аяка эмне бар? Так, фамилиямды алмаштырайын. Фамилияңды Бейшеналиев деп койсоң, брат. Бейшеналиев? Ооба. Дерзкий шишка бар да, гаишниктердин дагы бирөөчү. Эй, койчу, сказочник. Эй, Бейшеналиев, эми точно айтып атам. Ооба, сказочник, койчу. Ишенсең эми мага. Арстанов, Арстанов. Не? Өзүң баштаган.